Рахмат, Аида Камчыбековна. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Аида Камчыбековна, төрага кетип калыптыр, сизге кайрылат элем. Бул абдан маанилүү маселе. Кыргызстанда жети дубан бар. Ушул жети дубандын эли кантип сүйлөп, жашап келе жатат? Негизи эле кыргыз тили боюнча бул маселе болгон атат. Сиз төрага жеткирип койсоңуз, мага бул чоң талкуудан кийин ошол жерде сөз баккан кыргыздын сөзүнүн доктор науктары, биздин чоң улуу энелерибиз, агаларыбыз, аталарыбыз кайрылды. Мен ошону жеткирип коеюн деп чечтим. Мен аларга сөз бергенмин. Себеби ушул жети дубандын эли жети тилде сүйлөй баштады деп атат. Биз кыргыз тилин сакташ үчүн, улут катары биз кийинки муундарга кыргыз улуту болгон бар, болот деп айтыш үчүн биринчи тилди сакташ керек. Тилди сакташ үчүн биринчи ушул Жогорку Кеңештин улуу трибунасынан сөздү бир тилде баарыбыз сүйлөсөк. Себеби жети дубандан келген адистерби, жетекчилерби, башкалар ар кимиси өзүнүн тилинде сүйлөй баштаса, акырындан барып тилге чоң зыян келет. Мына бүгүн билинип атат дейт. Керек болсо, учурашканды билбейбиз. Мына улуттук телевидение, радиолордо да ушундай сөздөр алып баруучулардан чыга баштады дейт. Ошондуктан ушунун баарын эске алып, тапшырма берип, ошол бир мыйзам чегинде баардык кыргызстандыктар эми үйүндө ошол диалектикеде сүйлөшүшү мүмкүн, бирок жумушта, башка жерлерде, жыйындарда ушул бир тилде баарыбыз сүйлөгөнгө алып келсек, ушунга бүгүндөн баштап ишти баштабасак, кийин кеч болуп калат дейт. Бул биринчи маселе, Аида Камчыбековна.